Ош шаарында 7 муниципалдык аймактык башкармалыктардагы 300 өкүлдүн ичинен тандалып алынган 39 делегат элдик курултайга камынууда. Аларга жалпы шаар халкы чоң ишеним артып жатат. Анткени былтыр делегаттар тарабынан айтылган 28 маселенин баары чечилген. Быйылда делегат шайлоо таза өтүп, татыктуулар тандалды. Ушундай ачык айкын анан мыйзамдын тегерегинде демократиялык башталышта өткөн шайлоолорго катыша элек болчу мен. Адамдарга эч кандай мындай бийлик тарабынан же болбосо башка өкүлчүлүктөр тарабынан кысымда болгон жок, үгүттөө да болгон жок, бирөөлөргө суранууда да болгон жок. Элдер өздөрү бөлүнүп алып эле өздөрүнүн арасынан суруп чыгып өздөрү шайлады. Элдик курултайдын делегаттары менен Ош шаарынын мэри атайын жолугушуу өткөрдү. Анда Бакытбек Жетегенов жергиликтүү маанидеги маселелерди чечүү боюнча аракеттер, алдыдагы жасалчу жумуштар боюнча маалымат берди. Жыйындын алкагында делегаттар тарабынан берилген ар бир суроого жооп берип, курултайда көтөрүлө турган маселелер такталды. Барар жерде бир 100 метрге жетпеген кең жер бар. Ал эми Ош облусунан жалпы 118 делегат элдик курултайга катышат. Алар облустагы 88 айыл аймактан жана шаарлардан тандалып алынды. Республикалык масштабтагы эмени 3 маселе койгон. Основной 3 маселени коюп туруп, ошо курултайда туура ошо жерде чечишке аракет кылабыз. Анан кийинки областтык масштабта, райондук масштабта, айыл өкмөттүн масштабында чечиле турган маселелерди курултайдан келгенде индагы чөнтөккө кол салып жөн жатып албай губернатор менен аким менен айыл өкмөттөр менен иш алып барышты. Мен элдим атынан мойнума алам ушуларды аткарышка. Буга чейин делегаттар өз ара жыйындарды өткөрүп, курултайга алып бара турган маселелерди бир сыйра талкуулашкан. Айрым серепчилер элдик улуу жыйында жергиликтүү көйгөйлөр эмес, улуттук кызыкчылыктарды көздөгөн, мамлекеттик деңгээлде чечиле турган маселелер айтылышы керек деп эсептешет. Коррупция маселеси. Канчалаган бизге канчалаган президенттер келсе, эң негизги ишинин багытынын бири катары коррупция менен күрөшүү жөнүндө айтып келишет. Бирок көп убакта алар солгундап толук ишке ашпай келгенин деле биз жакшы билебиз. Мына азыркы учурдагы президентибиз да, аракеттеги президентибиз ушул маселени өтө катуу көрсөт. Биздин учурдагы ошол укук коргоо органдарыбыз, айрыкча коопсуздук кызматы бул тарзда абдан жакшы иш алып барып атат. Бирок ошентсе деле коррупция түбөнүн. Мен ойлойм, мына келечекте 15 декабрда боло турган курултайда бул маселелер дагы көтөрүлөт деп. Делегаттар эртең Борбор калаага жөнөп кетет. Быйыл курултай мыйзам менен бекитилген документтин негизинде өтөт. Ага жалпы республиканын айыл аймактарынан, эмгек мигранттарынан, диний өкүлдөрдөн, коомчулуктан шайланган 700 делегаттын катышуусу күтүлүүдө. Зыйнат Ибраимова, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош облусу.